Ар кайсы аптекада ар кандай баада. Алар өзүнүн саясатын жүргүзүп атат. Кыргызстанда уруксат кагазы жок иштеп жаткан дарыканалар жабылат. Бул туурасында Саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев парламентте айтты. Дары сатууга лицензиясын текшерүү боюнча буйрук чыгарылган. Азыркы кезде мен мына бүгүн бир приказ койдум. Ар бир частный аптеканын лицензиясы барбы жокпу, ошону текшере баштайбыз. Лицензиясы жокторду биз жаба алабыз. Жыйында өлкөдөгү медицина тармагына тиешелүү маселелер, анын ичинде дарыканадагы көйгөйлөр айтылды. Эл өкүлү Надира Нарматова мамлекеттик Эл Аман дарыканасы дарыларды кайдан алып жатканына кызыкты. Барган жерде айтып атышат, Эл Аман аптекалары ошо жеке менчик аптекалардан дарыларды алып сатышат депчи. Надира Азымда наоборот, Эл Амандан жеке менчиктер алып сатып атышат. Мен токтотпой атам, ала берсин деп атам. Азыркы кезде жеке менчик аптекалардын бардыгы бааларын түшүрдү Эл Аманга. Эмчүн дегенде Эл Амандан өтүп, жеке менчикте өтпөй калган үчүн бардык жерде түшүрдү. Экинчиден 1500 наименование болду, азыркы кезде 2000ге чейин жетет. Бүт бардык жеке менчик аптекаларда жок, дефицитный дарылардын бардыгы Эл Аман аптекасына алып келдик. Сиз айткандай болгон болсо, анда жеке менчик аптекалар өзүнчө өздөрүнүн башкача саясат жүргүзүп атыптыр да, сиз ошого анализ жасаңыз эл арасындачы. Надира Азымда мен абдан анализ жасадым. Саламаттык сактоо министрлигинин 5 министринин аптекасы бар экен. 4 министрдин башкаларынын аптекалары бар экен. Азыр чоң күрөш башталды. Эстесин, алар деген өзүнүн 33 жылдан бери алып келген эмесин берип коюп жөн эле бербейт. Эми үчүн дегенде ар кандай эл арасында Мен айткан сөзгө көңүл буруң, бул ошондой саясат жүрүп атат. Биз ал үчүн дагы билебиз, мага да жетип атат. Аны менен биз күрөшөбүз. Ал эми депутат Руслан Жакышев дарыканаларда бир эле дарыга ар кандай баа коюлуп жатканын айтып, аны көзөмөлдөөнү сунуштады. Өзгөчө Бишкек шаарында аптека деген абдан көп да. Ошолорду ким көзөмөлдөйт? Мисалы дары-дармектер бар ала турган болсоң, асмандын башыда 1-2 дары алсаң эле 4-5 миң сом чыгып кетет экен. Алар деме ар кайсы аптекада ар кандай баада, булар бир единый тариф деген нерсе болбойбу? Руслан Шыргазович, биз азыр ал боюнча күрөшүп атабыз. Бул бизнес, коммерция, аны жеңиш үчүн биз мамлекеттик аптека ачтык. Ал мамлекеттик аптеканын дагы баалардын сапаты, дарылардын сапаты менен арзан болгон үчүн гана жеңе алабыз. Өлкөнүн бардык аймактарындагы мамлекеттик Эл Аман дарыканасындагы дарылардын баасы бирдей. Жеке менчик дарыканаларга салыштырмалуу 20-30% чейин арзан болору маалымдалган. Мындан улам учурда эл көп сатып алып жаткан сасык тумоого каршы колдонулган дарылардын баасын билдик. Антигриппин таблеткалар ошо өзүнүн биовиттиги 22 сомдон болот атат. Анан тайлоходдор 32 сом, 30 сомдон. Ошо жөтөлдүн основной немесинде клавамет, суспензиялар кетип атат, бизде амоксацилиндер кетип атат. Амоксацилиндердин ценалары ошол 110дон жогору башталып кете берет, ценалары ар кандай болуп. Клаваметтики так 247 сом. Ибуфен бар бизде детский, ошо ибуфендин 202 сомдон детский, самый детский. Анан взрослыйлары 333дөн туура келет. Дал ушул эле дары-дармектердин баасын бир нече жеке менчик дарыканалардан сурап салыштырып көрдүк. Жеке дарыканаларда антигриппин таблеткасы 25-30 сом, тайлолход 35 сом, клавамет 260-340 сомго чейин, ибуфен 250 сомдон 390 сомго чейин турат. Азыр каяка барбасаң эле, мисалы, областкабы, шааргабы, республикагабы кайсы чоң чокойлордун, ошол эле оорукананын чоңдорунун ар биринин дарыканасы бар, ачып алышкан. Баягы эмени жазып берип атканда дагы рецептин. Мына жерге барып алганың, ошол жерден сатып алганың дейт. Бул ачык эле көрүнүп турат да. Мурунку министрлер деле өзүнүн чөнтөгүнө карап иштеген. Ошон үчүн ушул жагына көзөмөл кылып, туура эмес болсо ошо мыйзамдуу чара көрүп дегендей катуу көзөмөлгө алыш керек. Өлкө аймактарында 55 Эл Аман мамлекеттик дарыканасы ачылган. Учурда дагы 25 дарыкананы ишке киргизүүгө даярдык көрүлүп жатыптыр. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.